Кыргыз нефтин бунда карата өткөрүлгөн эл аралык мелдешке палбандар тизилди. Ишетсиңер, коноктор, мына бүгүн Кочкордо чоң турнир өтүп атат. Бул деген мына келечегибиздин эң бул чоң мелдеш болот. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата эркин күрөш боюнча эл аралык турнир өткөрүлдү. Кучкар Ата шаарындагы Кыргызнефтегаз компаниясына таандык Нефтчи спорт сарайында өттү. Турнирге Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстандын жети облусунан 500гө жакын балбандар катышты. Мелдеш 3 күнгө созулуп, 10 жаштан 16 жашка чейинки балбандар күч сынашты. Келген балбандарга жатакана жана тамак аш уюштуруучулар тараптан камсыздалды. Турнирдин максаты сергек жашоого үндөө, жаш балбандарды колдоо жана достук мамилени чыңдоо көздөлгөн. Эл аралык мелдешти Кыргызнефтегаз башкармалыгы ар тараптан колдоп, ишкананын профсоюз уюму уюштурду. Жеңүүчүлөргө дипломдор, медалдар жана кызыктыруучу белектер тапшырылды. Урматтуу балдар, урматтуу спортсмендер, мен кааларым силерге, ар бириңерге ийгилик каалайм. Эми чын айтканда, бирөө жеңилет, бирөө жеңилет, бирок мен ишенемин, ушул жерде турган баардыгыңарды, ар бир жеңишиңерди каалаймын. Силерге кааларым ден соолук, кажыбас кайрат, күч каалаймын.